Var. Oşol cariyanın biri İslam tınçlıktın carçısı degen müftiyat menen, Adep Paşatı Fondu menen, İslam Üniversitesi menen birge kitap oku konkursun cariyalayın. Hazır bu çırda ilgeri Maktancı Eser Uvağında Kırgızstanlıklar en köp kitap okuganda bazı kitabımız gezit okuvaya kaldı. Okuyturgan gezit kalvaya kaldı özü. Uşak bardığı. Oşoğu muna kitepten okuyan musulmanlar deyip yıl sayı 3-4 yıl konkurs bulup hazırdağı İslam tınçlıktın carçısı deyip konkurs. Birincisi Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tuğralı elge tuğra malumat verir bu konkursun birinci maksatı. İkincisi anın örnektü ömür yolun cana osiyatların okuğunu elimizde sunuştu. Üçüncüsü Hanefi mezhebin tuğra düşündürü. Bu Süyüktü Peygamberimiz Muhammed degen kitapten, oşonda ele tandalgan hadiste Riyadu Salihin degen kitapten, oşonda ele Abu Hanife cana Hanafi mazhabı, Abu Hanife Hanafiski mazhab degen oruçça kitapten, buna oşul konkurslar bolot, oşoga katışış kerek. Konkurska katışuunu kaalagandar 2016 yılın 15-25 martına çeyin tizmege kattalusu kerek. Konkursun sınağı 10 aprelde Bişkek şaharında cana obulustuk borvurlu döt görülür. Cengüçlülerge sıylıktap şuru azemi Bişkek şaharında ötü. Cengüçlülerge tömündögü de sıylıktar tapşırılat. Birinci Riyazu Salihin tandalgan hadislerge birinci orun Umra saparına joldomo. İkinci orun dağı Umra saparına joldomo. Andan giyin 70.000, 40.000, 30.000, 15.000, 10.000 geçeğin 7 orun bar. Süyüktü Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem degenge dağı birinci orunga umra saparı joldon mu? İkinci orun 40.000, 30.000, 25.000, 15.000, 10.000 dep 6 orun bar. Abu Hanife, iyi Hanafiski mazhab degende birinci orunga 40.000 som, ikinci orun 30.000, 25.000, 15.000, 10.000 deyit. Oşonduktan konkurska katışı üçün okurman bul kitepterinin kaysınısına katışarın aldın ala tandap kattalusu gerek. Konkursun sınavı test türünde ötöd. Telefonlarının bardığı var. Oşul cer işleyen ecekeleri ustazalar bizge cerdan bere durmattı bir tuğandar. İkinci cariya buna cuma, beşem, işem, cekşem üç günden beri spor ordusunda Kocam Kulatı'ndağı halal carman kesi olup Mıhtıve Garstenbek özünün halal çocuklarını bana değiştirip gelip o şolcerde konkurs ötkörüp duran. Kaysı lokat adal, kaysı lokat aram, o şunu takta bilip algınız gelse, bugün daha akırkı gün o şolcerden çıkıp spor ordusuna varıp, o şolcerde kakazları görüp tanışıp, adal ırsıklardan satıp alıp, ballarınızı bakın hareket kılınız. Ankeni, adal tamak çektirgan bulsanız duanız kabul olur. Bırak içkenin aram bolsa, cegenin aram bolsa, giyenin aram bolsa, duan kaydan kavul bolsun degen Peygamberimizin örneği var. Hurmatlı bir tuğandar, buna uşun esinizlerden çıkarmanızdar. Sorularga cevap veri götürüz. Kirpikti östürücü karacatlardı koldonuğa, cana tişti tegizletüğüge ondotuğa bolovu deyit. Östürücü karacat eğer de oşul den soluğa ziyan bolu ötürgan bolsa süyük ölse oşundan kirpik kaş ötsü ağa ziyan tiyip et bolu veret. Çaş da östüre oturgan kirpik östüre oturgan carayı veret. Alemi dişti tegizde tüge diş orsak bolup kalsa tegizdese makul. Abirok tüz dişti andan daha soluğu ulam dek ortosun aralatsa ağa tüyü salınat. Esselamu aleyküm. Apamdı kantip dinge kirgiziş gerek işen beyt. Kiçindeki bala Allah da Allah kanday, öngü kayakta degen sorularga kantip cevap veriş gerek rahmat deyit. Apanızga dua kılınız, dua kılsanız çında velasa sokur gözün jaş çıkat deyit inşallah bar orduna gelet. Alim dişindeki bala sorağanda aytış gerek, jok anı biz bilbeybiz, biz antip aytsak bolboyt Allah da Allah'ın Allah da Allah küçtü, kudretti deyip Allah'tın sıfatlarının aytıp bergenge tuğra gelet. Oşan istek bar ürünöd. İhlas oku borbor jönündü kayakta bu ihlas oku. İhlas oku borbor jönündü aytıp beriniz içi deyip bilbeyiz biz hazır borborlar köp bolup ketti. Kebirler şiit deşken, kebirler başka olgon borborlar var etiyat boluş gerek.
мындай бир күмөндүү болгон жерден окугандан сактаныш керек. Сизге кайсыл жактан жолугуп дем салдырсак болот дейт. Жок, мен дем салбайм мен. Ал башка мешиттерге барсаң дем салгандар бар. Мен дем сала турган адатым жок. Менин атам 4-5 жылдан бери ооруп, өзүн карабай жүрүп бир жыл төшөккө жатып калды бул жылы. Күз мезгилинен бери жакшы баса албай буттары ооруйт. Батырак басып кетсем экен деп дуа кылат. Биз дагы дуа кылабыз. Жашы 40'tan өтүп калды. Атам күч кубатка кирип жакшы болуп иштеп үй бүлөбүздү бакса дейм. Атан иштеп тапканы берекелүү болот эмеспи? Апабыз иштегени менен тартыштык боло берет. Бардык жамаат менен атама, бардык ооруп жаткан адамдарга дуа кылып коюңуздарды суранам дейт. Дуа кылабыз, анан эжекелер суроону бергенде мындай бөлүп берсеңер, жанагыдай бир дуа кыла турган суроолорду өзүнчө бир койсоңор, баарына бир дуа кылабыз, окуп олтур убакыт кетип калат. Окуштун шарты эмес, ким дуа сурагандардын бардыгына чогуу деп бере беребиз, Кудай Таалам ниеттерибизди кабыл кылат. Кызымды алып келсем курма чайына бере аласызбы дейт, алып келиңиз кызыңызды, өмүрүнө береке берсин. Жолдошум экөөбүз жаш кезибизде жашыруу нике кыйдырып 4 жыл жашап анан үлпөт кылганбыз. Бирок нике кыйдырганыбызда ата энелерибиз билчү, сүйлөшүп жүргөнүбүздө той кылышыбызга макул болуп жүрүшкөн. Азыр тоба кылабыз, Аллахым бизди кечиреби, кечирет. Деги эле кыз киши атасына айтпай, апасына айтпай турмушка чыгып алганы бул жакшы эмес. Калыңсыз кыз болсо да каадасыз кыз болбойт дейт. Сени качан үйүңдөн урматын алып кеткен жигит өмүр бою сени сыйлайт. Ошондуктан жашыруу нике кыйдырып алган дегенге каршы болушубуз керек. Жүзүм менен дарылоочу рецепти айтып өтөсүпү дейт. Ошо биринчи жылы 25 күн жалаң жүзүм жейт, анан суу ичет, жүзүмдү дан эги менен чогултуп жейт. Жүзүм жегенден 1 саат мурда 1 саат кийин суу ичпейт, ошондон кийин гана суу ичет, 1 саат аралыгын ичпейт. Минералдык жанагындай газдалбаган суу болуш керек дейт алымдар. Анан буга врачтар каршы чыгат, анткени алар айтышат, бул жанагындай бир сахар менен ооруган, кант диабет менен ооруган адамдар бул маселеде мындай врачтар каршы чыгат, бирок врачтардын бардыгы айткан маалымат эле албетте туура эмес болуп чыгат. Анткени алар тажрыйба негизинде болгон туура эмес маалыматты кийинчерээк бул мындай эмес экен, тигиндей болуш керек экен деп так айткан учурлары бар. Мен намаз окуйюн дегем, бирок бешим намаз болуп жатканда окууда болуп калат экен, саат 16:30 чейин. Асырга чейин боло берет, асырга чейин жарай берет. Шашты желкеден өйдө түйсө болбойт дейт. Бирок жолукчандар дээрлик баарыбыз желкеден өйдө түйүп жүрөбүз, ушул туурабы дейт. Жок, желкесине түйсө болот, бирок чокусуна түйүп албасын дейт. Чокусуна түйүп алганда, чокусуна түйүп алган болбойт. Ал эми желкесине түйсө макул, анткени чокусуна түйгөн чачынын көп экени билинип, адамдар чачы көп экен, сулуу экен деп, анан ошондон дагы бир жаман нерселер башталышы мүмкүн деген маани. Мухаммед саллаллаху алейхи вассалам өлгөн балдарына Куран окуганбы же окуган эмеспи дейт. Бизде бул жөнүндө маалымат жок, окуганбы же окуган эмеспи деп. Бирок сахабалар мен өлгөндө Куран окугула деген осуяттары бар. Сахабалар жөн жерине оку деп айтпайт, демек ошолор бир нерсени билсе керек. Бирок бизге пайгамбарыбыз окуганбы окуган эмеспи деген суроо маалымат биз билбейбиз. Бирок сахабалардын окугула деген маалыматын билебиз, сахабалар бир нерсени билмейинче кылбайт эле. Сен суроону бөлөкчө берсең болот эле. Өлгөндөргө Куран окусак болобу жокпу деп. Болот, сооп жетет. Анткени көп адамда пайгамбар окуган эмес, ошон үчүн окубайбыз дейт, бирок окуган эмес экенин каяктан сен билесиң. Намазды наскии жок окуса болобу? Эгерде жалаң аялдар болгон болсо боло берет. Бирок чоочун эркектер карап турган жерде намаз жылаң айлак окуган аялдарга болбойт. Хижаб парз. Мен мугалим болгум келет. Окуучуларга билим бериш үчүн. Бирок хижаб азыркы закондо мугалимдерге кийүүгө уруксат бербейт. Сен өзүң мыйзамды билбейт экенсиң. Бизде дин тутуу эркиндиги камсыз алынган баш мыйзамда
Дин тутуубуздун бир бөлүгү бул жоолук менен болот. Эгерде кимдир бирөө жоолук салынганга тыюу салса, сотко берсе соттор жеңилет сөзсүз түрдө. Анткени биз паспортко чыгарат кыздарыбыз жоолукчан, мектептерде окуй алат, болгону кээ бир жерде сабатсыз директорлор киргизбейт, андан дагы сабатсыз ага тени ошондон коркуп жоолугун чечтирип коюучулар бар. А чындыгында мектептин формасын кийип үстүнөн ак жоолук салынып алса, ал мыйзамга каршы келбейт. Атеним жолук салынышыма каршы, бирок жолдошум кий дейт, кандай кылайын дейт. Жок, атениңизди эмес, жолдошуңузду кас бул учурда. Чыккангыз жийинден тышкары деген сөз бар. Мен бир убак багымдат намазын окуйм, клубта иштесем болобу. Кандай клуб экенин билбейм, ошол жерде айтып берет элем мен. Жолдошум экөөбүз жаңы төрөлгөн бала багып ала турган ниетибиз бар. Бул амалга барсак кандай болот дейт. Сатып алган арам, эгерде бакпай таштап кеткен болсо багып алсаңар сооп болот. Өзүңөр тууган адамдан да жакшыраак. Бир жол жолдошум менен уруша кетип, талагын сураган. Ал мага бердим талагын деп жин үстүндө айтып ийген. Буга бир жыл болду. Талак маселесин кагаздан сураган болбойт, жубайлар чогу келиш керек. Менин квартиранттарым бар, акчасы адалбы же арамбы? Адал. Менин атым Чолпон, мусулманча которсом болобу, же которуштун кереги жок. Менин кызым төрөгөн атын Азалия койгон. Эми аты мусулманча которсом болобу дейт. 6 ай бол документ ала элек. Азалия дегендин мааниси эмне экенин айтыш керек, ошондо билебиз. Ага чейин айта албайм. Эгер мааниси жаман болсо, да өзгөртүүгө туура келет. Каза намазды кантип толуктайбыз деп бош убакыт болгондо окуп бере бересиз акырындык менен. Нооруз майрам өткөрүү сүмөлөк жасоо ага ниетте дайтуу булгандай. Бул боюнча бактылуу формуласында китебибизде мен кеңири макала жазгам, ошону окуп алсаңыз түшүнөсүз. Мен студентмин, жакында бир магазинге ишке киргемин. Анда арак сатылат экен. Өзүм 5 убакыт намаз окуймун, эмне кылышым керек? Кеңеш бериңизчи дейт. Башка иш тапканга аракет кыл, товарың менен өтүп кетиш ошол жака. Биздин уктоочу бөлмөбүздө шкафтын күзгүсү бар, ал күзгү бизге зыяны жок, зыяны жок. Эгерде кесарево болуп төрөгөндө врачым 3 жолу кесарево болдум. Эмкиси коркунучтуу деп турбаларды буудуруп салса, бул Алланын каалоосу же мен күнөөкөр болдумбу врач тугуп? Жок, күнөөкөр эмессиң, туура кылгансың. Азыр 4-5 жолу кесарево болгондорду угуп абдан өкүнөм. Жок, ал ошо тирүү калгандар, өлүп калгандар, өлүп калдылар уккан жоксуң да сен, ошон үчүн сен врач тууга бергинең. Биз 15 жылдан бери балалуу боло албай жатабыз. Детдомдон кыз жана бала багып алсак болобу дейт. Болот, сооп болот. Менин бир балам бар, 3 жашка чыгайын деп калды. Боюмда болбой жатат. Кесарево менен кесарево сечение болуп төрөгөндөн төрөгөм, коркуп жатам. Көп бала төрөгүм келет. Күйөөм да аябай көп балалуу болгум келет деп жүрөгүмдү эзип жатат. Дуа кылып коюңуздар деп дуа кылабыз. Балдарың көп болуп, неберең көп болуп саны билбей кал. Ырысың адалдан кенен болсун. Каза болгон намазды каза деген сөз менен баштабай, авалкы намаздын ордуна деп башташ керек дешет. Айырмасы жок.
Менин 6 жаш кызым бар. Аны бийге гимнастикага бердим элем болобу же болбой айтып койсоңуз. Болот гимнастикага берип, анан ошол дене боюн түздөп алгандан кийин, андан кийин чыгарып башка жака бериш керек. Жалаң кыздар окуса болот. Менин 2 байкем бар. Экөөтөн намаз окуйт, бирок такыва эмес. Бирок экөөтөн апама жакшы мамиле жасап байт дейт. Сиздин оюңуз кандай? Оюм жаман бул албетте. Суроону бергенде мындай суроону кандай кылыш керек туугандарым? Кичине ойлонсоң, бир 5 мүнөт ойлонсоң, 2 мүнөт ойлонсоң, жооп чыга турган нерсени жазыштын кереги жок. Назыр мен көп суроону окуп өткөрүп атам да. Биз суроо бергенде өзүбүздүн маданиятыбызды көрсөтүп турабыз. Ошондуктан кошуна эжекелерден сурап, бияка келген устаздардан сурап, анан таппай калган суроо болсо, ушу көбүрөөк билет эле деп сурасаң, андай бир жөн. Анан ошол ойгонуп кетип, чочуп кетип эле жазып койсоң, бир нерсе ал суроо болуп калбайт да. Кызыл түстөгү жоолук салынууга болобу? Болот. Кара салынбаган жакшыраак. Биздин шартыбызда. Күйөөм менен ажырашкым келбейт. Ачуум келгенде коркутуп кетем деп жообумду бер десем берип салды дейт. Күйөөм да мени сүйөт дейт. Ажырашкыбыз келбейт. Ортобузда талак түшүп калган жокпу? Талак маселеси боюнча жубайлар чогу келгенде гана маселе болот. Бул адам тагдыры. Анан кагаз менен бүтпөйт. Молдо Назыр Асламудиновдун Муктасар деген китебинен устаз амдын түшүндүрмөсү боюнча хайыз адатка карайт. 3 жолу бирдей күн хайыз көрсө, ал анын адаты болуп калат. Мисалы 5 күн, эгер 4 айда 6 күн келип кала турган болсо, 4-үнчү айда анда анын адаты бузулат да, ай сайын хайызга 10 күн чыгарат деди. Адаты бузулган себептүү ар бир ай 10 күн хайыз өкүмүнө болот деген эле. Суроо: хайыз көргөн кыздардын саны бирдей болбогон турушурда ай сайын 10 күн бою хайыз болсо эсептелебизби? 7-чи күндө токтолбогонуна карабастан ушул маселени түшүнүп албай жатам, сизден сураныч, хайыз өкүмү экенин түшүндүрүп берип коесузбу дейт. Бул боюнча атайын бир сабакта айтып берип аткени ошол өтө зарыл маселе экен. Мен эжекелерден сурап көрөм, эгерде эжекелер ушуну эптей албай турган болсо, анда мен ушул сабактардын биринде түшүндүрүп айтып берем бул боюнча. Имам Баркавидин бир томдук китеби бар айыз боюнча, ошону кыскартып айтып беребиз. Менин күйөөм жоголгонуна 5 күн болду дейт. 5 күн деген жоголду деген сөз эмес го, иншалла келип калат, сабыр кылып туруңуз. Махыр, эң жакшы махыр кандай болот? Эң жакшы махыр эң азы болот 5 миң сом азыр. Махырды мынча бер деп сураш шартпы же жүрөгүндөн чыккан ыраазы болуп берсеңиз болду десе болобу? Ооба, махырдын эң азы 10 дирхам 5 миң сомдон көп болуш керек. Сүт акы калың махыр туралы экенин айтып берип коесузбу дейт. Махыр деген калың окуп бир нерсе, сүт акы деген шарыятта жок. Нур Амин деген атты койсо болобу? Болот. Анткени Амин деген бул пайгамбардын бир аты, Нур Мухаммад дегендей. Башкы убакта чачын өрбөй эле жүрүп, анан кошуларда чачын өрүп алып, кошулгандан кийин толук кусул алыш керекпи же денени жууп койсо болобу? Денени жууп койсо болот, баштын терисин гана жууйт, ал эми чачтын сыртына сылап гана коет. Менин атым Айгерим дейт. Бул кандай ат дейт? Керим деген карим, карим деген жоомарт, айдай жоомарт сулуу болсун деген маани тууганым. Жолдошум экөөбүз Кореяга барып иштеп келели деп жатабыз дейт. Дуа кылып коюңузчу. Мына Кореяга биз дагы барып сүйлөп келип жатабыз. Сиз дагы дуа кылыңыз, биз да дуа кылабыз сизге. Аял кишилер үнүн чыгарып дуа кылганга болбойт дептир баянда. Биз бири бирибиз күнүбүздү чыгарып дуа кылабыз го, бул туура элеби дейт. Жок, эми эркектер турган жерде аялдар үнүн куулжутуп сүйлөбөй эле койсун деген, аялдар өздөрүнчө кыйкырыша берет. Байкем банкта акча ташып иштейт, инкассатор. Азыр сүткөрдүккө жардам берип жатпайбы деген кооптонуу менен жумуштан чыгам деп жатат. Башка жумуш издеп тапсын, товары менен кетсин. Сиздин күйөөң менен келип сурагыла деп
айтымыңызды билем. Бирок ал келбейт. Мага бир талак эки шансың бар деп айт талак түштүбү. Ал дайым бир нерсе болсо эле бир сөз менен жашоң бүтөт деп коркутчу. Ошондо ачуусу менен ошентип айтты. Бул жагын ичиңе алып коюңузду суранам дейт. Sizin telefonunuz var iken telefondan size atayın, ofisten cevap verişet. Oş pazarında namaz kana kişineke bolgonduktan erkekler 2-3 cemaat menen çoğu namaz okuşatken tuğravı, tuğrayla. Çay namazlarına kafırlar arkanda belgilerde közlerde tartıp koyuşat eken deyit. Ya bana mani verişkin cereye yok, kafırlı bekat oturgan cereye yok. Siz айттыңыз, айттыңыз эле го, айылдар меркеттердин ортосунда 25 айырма бар деп. Муну пайгамбарыбыз айтканбы? 25 айырма болсо кантип окуйбуз дейт. Ооба, пайгамбарыбыз айткан болсо асман алып айтабыз сизге биз. Бул боюнча фатва чыккан, ошону иншаалла таратып беребиз. Россиялык Шамиль Аляутдиновго көз карашыңыз кандай? Өтө жакшы. Хиджаб кийген кыз турмушка чыккандан кийин кайната кайнагаларынын жанында хиджаб кийбей эле жолуктан узун кийип жүрсө болобу дейт. Кайнатасынын жанында ооба, бирок кайнага менен кайнысынын жанында ээктер көрүнбөш керек. Дарыда чочконун сапат майы болсо ичкенге болбойт, калган дары боло берет. Москвада 25 миңден ашуун адам чогулду. Күлдөбөгө ысык күлдү төксө болобу? Болот, бисмилла деп төгө беребиз. Чёрная касса ойногон жакшы эмес. Жума күнү аялдар үйдөн 5 намаз окуйбузбу же жума намаз окуйбу? 5 намаз окуйсуздар сиздер. Баламды өз каалообуз менен эжеме эмиздиргенбиз. Ал эненин ыраазылыгын алып сүтүмөн кечтим деп айтыш керек дейт. Жок, андай эмес. Болгону ошол эжеңиздин баласы менен сиздин балаңыз үйлөнө албай калат. Ал эмче тешенеси болуп калды. Баланын киндиги түшкөн ал киндикти эмне кылыш керек? Жерге оом коюш керек. Болду. Менин уулум зынакор аялга үйлөндүм деп жатат. Ушул аялды бизсиз, биз билет элек кылган ишин. Эмне кылсак болот? Эми тоба кылса, адашкан аялга кайтып үйүн тапкан соң. Имандуу балдар менен таанышкысы келген кыздарга 30 жаштын тегерегиндеги имам болуп иштеген жигиттин жашы 35'те дарегин Ысык Ата районунун телефону берип коесузбу дейт. Мындай маанидеги кагаздарды кабыл албайбыз, адашып окуп алыппы, кечиресиз. Менин сиңдим Москвада жүрүп бир жигит менен бизге айтпай нике кыйдырып алыптыр. Ана мага звонок кылып айтты, мен эми ана тенеме кантип айтарымды билбей жатам. Мага кеңеш бериңизчи. Ал бала Тажикстандын жараны экен. Атасы өзбек, апасы казак экен. Алар да ажырашып кетишкен экен. Эмне болот дейт. Айттыгын айткандан өлүп калбайт. Москвага жөнөткөндө жөнө жөнөткөндөр аны уккандан кыжылат деле болбойт. Ооба. Мага жолдошум SMS менен талак берген. Азыр жолдошум Москвада болгондуктан өзүм келдим, мүмкүн болсо абактан кийин 10 мүнөт. 10 мүнөттү кой, сен ошо SMS'ин көтөрүп кел, дароо айтып берем. Не деп айтканы, кандай кылып айтканы билип, бизге туура жол көрсөтүп кеңешиңизди. Келгиле. Негизи сен кел, андан кийин жанагы ким? Мен атайын чакыргандар келсин жубайлары менен. Анан жөн эле кирип эле мен менен сүйлөшкүсү келип отуруп сүйлөшүп кетейин дегендер болбойт. Ооба, жубайлары менен чогуу келгендер гана кириш керек. آمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار
Kuday talan bardı uzun tımak tınşılık, cakşılık böyle olsun. Kudayım şerimende kılmasın, amin. Bir rahmet ki arkam baba. Unutmakla imene, tege halal imene, neyle? Cermanke. Cermanke yani. Bugün bu akırkı gün.